Россиянын премьер-министри Дмитрий Медведев укук коргоо органдары тарабынан кармалган Алмазбек Атамбаев жөнүндө сөз кылып, аны мамлекеттин ички иши деди. Бул тууралуу РИА Новости жазып чыкты. Мындай билдирүүнү ал Евразиялык өкмөттөр аралык кеңешменин отурумуна катышуу үчүн Кыргызстанга учуп келгенден кийин билдирди. Мен өзүмдүн кесиптешим менен дайым байланыштамын. Ошондуктан биз болуп жаткан окуяларга дайым көз салып турабыз, деди Медведев. Ошондой эле Кыргызстан 21-кылымда болушунча революция жасап жибергендигин баса белгилеп, Москва тарап болуп жаткан окуяларга жөн гана көз салып турбастыгын айтат. Анткени Кыргызстан Россиянын ири өнөктөшү, Евразия биримдиги менен жамааттык коопсуздук келишими уюму мүчө мамлекет. Мындан сырткары Медведев Кыргызстандагы абалды президент Сооронбай Жээнбеков жана өкмөт башчы Мухаммедкалый Абылгазиев менен талкуулай тургандыгын кошумчалады. Президент Сооронбай Жээнбеков Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев менен телефон аркылуу сүйлөштү. Бул тууралуу мамлекет башчынын маалымат кызматы кабарлады. Сүйлөшүүнүн жүрүшүндө Кыргызстан менен Өзбекстандын эки тараптуу жана көп тараптуу форматтагы кызматташуусун талкуулашты. Өзбекстандын башчысы кыргыз боордош элине акыл эстүүлүк, тынчтык жана туруктуулук каалады, дейт айтылган маалыматта. Койташтагы жаңжалдан жабыркап 2 күн аралыгында ооруканага кайрылгандардын саны 98 жетти. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлигинин саат 21:30 карата берген маалыматында айтылат. Эскерте кетсек, мурунку президент Алмазбек Атамбаевди кармоо операция 7 августта башталып, ал максатына жетпей калган. Атамбаевдин тарапташтары катуу каршылык көрсөтүп, натыйжада ок атылган. Операция эртеси уланып, кечинде мурунку президент багынып берген. Министрлик билдиргени боюнча 2 күндө медициналык жардам үчүн жалпы жонунан 98 киши кайрылган. Анын бири спецназ, 47 жаштагы жоокери каза болгон. Күч структураларынын 11 кишиси аскер госпиталына которулду. 13 стационитардык дарыланууда, 83 адам амбулатордук дарыланууга жиберилди. Ушул тапта Чүй облустук ооруканасында 2, улуттук госпиталда 2, Бишкек травматология жана ортопедия илим изилдөө борборунда 9 киши жатат. Таптар негизинен баш мээси чайкалып, буту колу сынып жабыркагандар. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин баш коргоо чарасы тандалып, 26 августка чейин абакта калтырылды. Бул туурасында анын жыяктоочусу Сергей Слесаров билдирди. Адвокаттын айтымында Атамбаевдин баш коргоо чарасын 1 май райондук сотунун судьясы караган. Соттун чечими менен УКМКнын тергөө абагына киргизилген.